Хоккей боюнча улуттук курама дүйнө чемпионатына тандабалуу туруунун алкагында өтүп жаткан мелдеште экинчи ирет жеңишке жетишти. Кече 1-апрелде кыргыз курамасы Тайландтын курамасы менен беттеш өткөрүп 6-2 эсебинде утуп алды. Дүйнө чемпионатына тандоо туруунун алкагындагы мелдештер ушул күндөрү Араб Эмирлигинин борбору Абу-Даби шаарында өтүп жатат. Эске сала кетсек, бул мелдеште улуттук курама алгачкы оюнду 31 мартта Кувейттин курамасы менен өткөрүп 14-0 эсебинде жеңип алган. Эми Кыргызстан Босния Герцеговина курамалары менен беттеш өткөрөт. Эгер улуттук курама бул мелдеште өз тайпасынан чыкса, 3-чү дивизионго кирип, дүйнө чемпионатына катышууга мүмкүнчүлүк алат. Дүйнө чемпионаты 2020 жылы Швейцариянын Сюрих жана Лозанна шаарларында өтөт. Франс футбол спорттук басылмасы бир жылда эң көп киреше тапкан футболчулардын рейтингин жарыялады. Маалыматка ылайык, рейтингдин сап башында Аргентина курама командасынын жана Барселона футболдук клубунун чабуулчусу Лионель Месси жайгашты. Анын өткөн жыл ичинде тапкан каражаты 130 миллион евроны түзгөн. Экинчи орунга 113 миллион евро кирешеси менен Португалиянын жана Ювентус клубунун чабуулчусу Криштиану Роналду жайгашса, 3-чү орунду 91 миллион евро менен Бразилиянын жана ПСЖ клубунун оюнчусу Неймар алган. Алдыңкы бештике франциялык Антуан Гризман жылдык кирешеси 44 миллион евроны түзгөн жана Уэльстик Гаррет Бейл 40 миллион евро менен кирди. Рейтингди түзүүдө футболчунун айлык акысы, клуб тарабынан ыйгарылган бонустары жана жарнамалык келишимдерден түшкөн кирешелер эске алынган. Олимпиаданын грек-рим күрөшү боюнча коло медалынын ээси Руслан Сүмөнбаевдин медалдарын белгисиз адамдар үйүнөн уурдап кетишкен. Бул тууралуу спортчунун бир тууган карындашы Бактыгүл Түмөнбаева кабарлады. Кылмышкерлер Ак Өргө конушундагы үйгө кирип, балбанын документтери менен кошо 12 медалын алып кетишкен. Уурдалгандардын арасында спортчунун 2008 жылы Бейжинде өткөн олимпиададан алган коло медали да бар. Бул 5-чү күнү кечинде, кечки саат 7:00 түнкү саат 2:00 чейин болгон окуя болуп атат. Биз эртең менен билдик. Суббота күнү эртең менен билип, телевизорго уурдалган, мейлдеп үйдөгү окуттар уурдалганда мейлдеп койгонбуз. Анан демеден Руслан байкебиз менен сүйлөшүп атсак, ал өзү сразу эле сурады: мен медалдарым үйдө турат бекен дегенден, анан ага карап эле эметсек жок болуп чыктан, биз заявление жазып, милиция чакырып, 102 менен чакырып эле анан уже эме кылдык, арыз жазып, арыз киргиздик. Биз деле эми азыр ойлоп атабыз, эми новостиден окуп атат, тияктан окуп атат, эми может быть ошо көргөн киши өзү эле бир жерге тыштап кетеби, же таксиден салып жиберби, таксисин деле төлөп алып калат элек да, эч кимге эчтеке дебей эле сүйүнүп эле алмакпыз. Таап алгандар болсо деле сүйүнчүсүн берип алмакпыз да. Белгилүү болгондой, Руслан Сүмөнбаевдин Кыргызстандан чыгып кеткенде 3 айдын жүзү болгон. Ал Спутник Кыргызстан агенттигинин журналисти менен байланышып, мындай окуя мурун кайталангандыгын, эгер медалдарды уурдагандар кайра кайтарып берсе кечирээрин айткан. Ал ошондой эле 2020 жылы Токиодо өтө турчу олимпиада оюндарына катышууну пландап жатканын да айткан. 2 айдан бери Американын Пенсильвания шаарында иштеп, машыгып жатам. 2 күндө бир жумушка чыгам. Спорттук залга күн сайын калтырбай барып, тертөгө машыгуудамын. Алдыда Токиодо өтө турчу олимпиада оюндарына катышайын деген ниетим бар. Жакында лицензиялык турнирлер башталат. Килем бетине 67 килограмм салмакта чыгайын деп жатам. Руслан Сүмөнбаев 2008 жылы Пекинде өткөн олимпиада оюндарында коло медаль утуп алган. Ага чейин 2006 жылы Азия оюндарында да коло медальды тагынган. 2007 жылы болсо Азия чемпионатында коло, бир жылдан кийин ушул эле чемпионатта алтын медаль алган. Бишкектин Дордой футболдук клубу АФК Кубогунун тайпалык баскычынын алкагында эртең 3 мартта Түркмөнстандын чемпиону Алтын Асыр клубу менен беттешет. Оюн Бишкек шаарында жайгашкан Дөлөн Өмүрзаков стадионунда саат 20:00 башталат. Эки команданын машыктыруучулары жана капитандары бүгүн оюн алдында болгон маалыма жыйынында даярдыктары менен бөлүштү. Айта кетсек, АФК Кубогунун тайпалык баскычында Дордой Түркмөнстандын Алтын Асыр, Тажикстандын Истиклол жана Тухуржан клубтары менен Д тобуна түшкөн. То есть команда достаточно хорошо готова. Понятно, что в футболе бывает все, но мы приложим максимум усилий, чтобы выполнить задачу. Дордой такой клуб, который не считает шансы. У него он ставит перед собой задачи, всегда максимальные в любом соревновании, в котором участвует. И прилагает максимум усилий, чтобы эту задачу выполнить.